Жабир ибн Абдилла разияллаху анху пайгамбарыбыздан ырываят кылып айтат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Хаддису ан бани Исраил вала хаража». Силер Бани Исраил, еврейлер туурасында, жөөттөр туурасында сүйлөй бергиле. Ла хаража, силерге эч кандай күнөө болбойт. Түшүнүктүүбү? Биз бирөөдү сүйлөсөк, гыйбат, астагфирулла, гыйбат кылып ушактаба дейбиз го. Пайгамбарыбыз айтат: «Еврейлер туурасында сүйлөй бергиле. Еврейлер туурасында сүйлөй бергиле, ушак болбойт, күнөө болбойт». Неге? Фа иннахум каумун кад кана фихимил аажиб. Алар ушундай бир коом болгон, каргышка калган бир коом, ушундай бир коом болгон, аларда таң калыштуу нерсе өтө көп болгон да, урматтуу тууган. Таң калыштуу нерсе өтө көп болгон. Ошолор туурасында сүйлөй бергиле. Деңизден өткөн учурларда баардыгы чөгүптү, баардыгы чындап эле Кудай бар экен, ишендик деди. Тияка барса, бир торпок турган экен, ошого сыйынды. Муса алейхисаламга деди: «Кудайыңды бизге көрсөт», — дейт. «Мына көрүнүп турганга эле сыйына бербейлиби?» — дейт.